Белгилүү алып баруучу жана актриса Назира Айтбекова өзүнүн Instagram баракчасына билдирүү калтырды. Аял күчтүү болсо, анда туулган тукум күчтүү болот. Илгери ата-бабалар мыкты тукум калтырыш үчүн жатыны жакшы деп күчтүү кыздарды издеген экен. 70% генди бала энеден алат дейт окумуштуулар. Энеси жаман эзели оңолбойт деген кеп да бекеринен чыкпаса керек. Эне билимдүү, күчтүү, дени сак, моралдык, психикалык жактан бекем болсо, силерге мыкты тукумдарды калтырат. Улут күчтүү болот, мамлекетте акылдуулар, психикалык жактан жабырып кабагандар, дени соолор башкарса, сонунда силерге билинбегени менен үйдөгү чатак, уруш, эненин кордолушу баланын жүрөгүнө, көңүлүнө, психикасына, ден соолугуна, эң башкысы тагдырына чоң залал келтирип, айыкпас так салат. Намыс эл эмне дейт деп чыдап, тиштенип, ошол кордукка чыдап жүрүп чоңойтушат биздин энелер. Бизде элден чыкты деген кеп өлүмдөн каттуу болгон. Аны билген айрым эр сөрөйлөр өмүр бою күчүн көрсөтүп жашашкан. Элестетиңиз, ошону көргөн балдардын көңүлүндө көбүргөн жараны. Азыр заман башка. Аялдар укугун коргогонду, өзүн эздирбегенди үйрөнүп, билим алып, өсүүгө далалат кылыш керек. Көп өлкө кыдырдым. Биздин аялдардай күчтүү, чыдамкай, намыстуу, эрктүү, эшикке чыгып, эркектин жумушун, үйгө кирип, аялдын ишин кылган бир да аял көргөнүм жок. Бир аз колдоо күтөбүз силерден. Баягы күндөн бери асындыңар, асылдыңар, басындыңар, сөөктүңөр, уу тилкеңерди төктүңөр, арманыңарга арданып, айлан кетип чөктүңөр. Аялды ардактагыла десем, чалкаңардан кеттиңер. Сөгүмдү кемирип чучуңуна жеттиңер. Чиңгил комуздуку күлөп коюп ушул жерден. Менин максатым эркекти куруп кылып жок кылуу эмес, грамм переживать кылбагыла. Силерсиз күнүбүз өтөбү, айланайындар. Айткым келгени, сөзүмдүн төркүнү башка. Өлкөнүн айымдары кордолбосо, кир колуңду салып койнуна зордолбосо, ийне менен кудук казып билим алсын, дүйнө жүзүн кыдырсын, көп нерсени билип алсын дегеним. Чыныгы мырзалар бар, алар билимдүүлөр, көкүрөгүнүн көзү барлар, рахат силерге, силердин катары көрбөйсүң, суюлбасын, өлкөбүз үчүн чарылдагысы келген эркек кызыңар.